Коомчулуктун көңүлүн бурган бул маалыматтын чынбышыгын тактоо үчүн биз Ош шаардык калкты тейлөө борборуна бардык. Мекеменин жетекчиси Алмазбек Кочонов жооп берүүдөн буйтап 1300 адам катталган даректи билбестигин. Алардын кызматкерлери жарандардын кайсыл дарекке каттап жатканын да билбей турганын айтты. Мен силерге азыр жоом сиз Оштогу калкты тейлөө борборунун жетекчисисиз. Сизге келип каттоого турушат. Туруктугу да убактылуу да. Анан кайынча ар бир үйгө канча каттоо турганын сиз билесиз деп маалымат бар да. Биз айттык, бизде ушул неменде ушул программага менде достук жок да. Жо, сиз андан мындай кылбайсызбы? Жо, сиз өзү эмнеге анан бияка жетекчи болуп отурасыз анан? Сиз ушул кызматкерлериңиз бар, анда ошолор канча деп сурайсыз? Залга чыксаң Калкты тейлөө борбору күнүнө 800-900 жаранды тейлейт. Анын ичинен күн сайын 300 жакын жаран каттоого туруп жатышат. Мекеменин өкүлү бул адамдар кайсыл убакыттан бери каттоого туруп жатканын ачыктаган жок. Бир үйгө ошончо миңден ашык адам катталды. Биз коюп атканда бир үйгө миңден ашык адам катталды деп чыкпайт. Адам алып келгенде биз алар канча адам коюп атканын билебиз. Бирок мыйзам негизинде бир үйгө канча адамды коюш бул ограничение жок да. Мынанча жазы мынанча адам кечен койсо болот деген эме жок. Бирок кече маалымат уктуңуз да. Уктук. 1300 адам бир батарея катталды. Ал жебейби же көп кабаттуубу? Биздин ооба биздин мына калктыкты көрүп атасыздар, ушунча кызматкер иштеп атат. Ар бир келген кыз бизде мына очередь боюнча келет да, ошондо келгенде если үйдүн хозяиндары менен келишкенде биз кимге түшсө ушу кабыл ала берет да. Анан биз аны коюп атканда бизде мындай базада чыкпайт. Например, ушул үйгө мынанча адам коюлду же мынча адам коюлду коюлбасын деп ограничение чыкпайт. Бизге көрүнбөйт да коюп аткан. Мэриянын маалымат кызматы билдиргендей, 1300 адамды каттоого койгон үйдүн дареги кимдер тарабынан уюштурулганы боюнча да териштирүү иштери жүрүүдө. Ал эми биз жергиликтүү бийлик катары эгер биз дагы ошол 1300 деген бир үйгө катталды деген маалыматты интернет булактардан окуп атабыз. Анан бул боюнча дагы териштирүү иштери органдар тарабынан жүрүп атыптыр. Анан бизден дагы азыр бул боюнча өзүнчө бир териштирүү иштери жүрүп атат. Кайсы үй кандай экендигин маалымат алганы такташ керек. Бирок деген жери бар. Эгер 1300 бир үйгө катталган болсо, алар тууралуу мисалы Ош тазалыкка МАПтар, муниципалдык аймактык башкармалыктар ушул үйдө ушунча адам жашайт деп туруп маалымат берген болсо, алар мыйзам чегинде ошол таштанды үчүн, суу үчүн колдонулган ушул коммуналдык кызматтарга акы төлөш керек. Калкты тейлөө мекемесинин жетекчиси ушул күнгө карата жаңыдан каттоого тургандардын саны 37 миңге жеткенин билдирди. Бул сан туптуура 8 күн мурун 30 миңдин тегерегинде болчу. Эреже боюнча каттоого тургандар коммуналдык чыгымдарды төлөшү керек. Маселен, жыл башынан бери жаңы каттоого турган 37 миң адам Ош тазалыктын абоненти болуп каттала элек. Интернетте да көрдүм, 1300 адам бир үйгө катталыптыр. 1300 адам фактически жашабайт да ал жерде. Биз завыбыз мусор кылгандан кийин ал адамдардан 1300 адамдан мусор чыкса, анан биз барып туруп аны акчасын алганы милдеттүүбүз. А если ал жерде фактически временный учет деп атайбы, временный учетко койгон болсо, ал адам фактически жашабаса ал жерде, биз кандай неме кылабыз? Ал үйдүн ээсине барсаң да айтат да, биякта жашабайт эч ким, көрбөй атасың, бир эле адам жашап атат же үч адам жашап атат дейт да. Ага дагы биз жооп беришибиз керек да анан. Мыйзамга ылайык шаарга каттоого турган жарандарды муниципалдык аймактык башкармалыктар дароо тизмеге алышы керек. Алар коммуналдык ишканаларга адамдардын тизмесин берүүгө тийиш. Бирок бул иштер ушул күнгө чейин аткарылбай келүүдө. Арген Нуров, Азамат Кубатбек уулу, ТМЖ жаңылыктары.